тағдыр. Ұлайым, ар біріңіздердің кітебіңіздер менің атымнан шықсын, ел оқысын, сауат алсын. Менің мақсатым ұшыл болып жүр. Азыр бұйырса кітебім даяр, басмаға даярлап отырады, бірок ақша жоқ. Мен 8-ші наурыз күні жазылдым. Бір жұмада маған 9,5 мың айлық шықты. Азыр өзімін достарымды шақырдым. Каратэ бойынша дүниенің чемпионы уағында. Бирок азыр мамлекет багылаганда уагында чемпион болуп жүргөн. Мен мугалим досторумду алып келдим, өзүм окшош. Мен арман кылам. Ошол ушундай экологиялык таза продукция апамдын уагында болбодо экен. Балким апамдын өмүрү узагыраак болмок. Жок дегенде сырттан дарыланып атат. Бүйрөк отказ берди, диализ алат. Бирок иштен алып өттү химикатты. Дары бардыгы да, бардыгы химикат. Жок дегенде сырттан кожасы жер чуйт, талхасы чуйт. Биздин бок синдигизди чуйт апа. Жок дегенде сырттан экологиялык таза продукция ошол мезгилде болгондо балким апа узагыраак жашанам. Мен эртең каалабайм эки балам бар. Менин балдарым мага окшоп арман кылышын каалабаймын. Жок дегенде мен экологиялык таза продукцияны колдонуп аны айтып сооп алгым келет. Мен баарыңыздарга айтарым, халал арам дегендерге айтарым, кыргыздарга арам нерсе эч качан тамак болбойт. Кыргыздар биз ушундайбыз, пассивдүү доход деп атабыз. Биз иштебей калган адам айлык келет деп атабыз. Мен өзүмдүн боюнча айтайын, мен ошондой деңгээлге жетсем Кудай буйруп, мага пассивдүү айлык келип турса киреше, мен эч качан жатып албаймын. Мен жок дегенде сабак алатын китептерди жазамын. Жок дегенде философиялык, тарбиялык маанидеги жырларды жаратам. Мен мектепте иштеп атам, мугалимдер, окуучулар, ата-энелер аябай сүйүшөт. Мен мектепте иштесем, адамдын жан дүйнөсү менен иштешип, ата-энеси өтүп кеткен балдар бар, ажырашкан балдар бар. Мен алардын душасын түшүнүп, ашыкча иштеп коет экен. Бирок менин бөлүгүмө күч келип атат, ден соолугум жабыркап атат. Мектеп менин кетирилген мээнетиме жараша айлыкты төлөгөн жок. Эртең мен 5,000-10,000 пенсияга чыгам, бирок ал менин дарыланууга жетпейт. Мына ошондуктан мен чечим чыгардым, ушул корпорация аркылуу көптөгөн максаттарымды ишке ашырам деп. Ошто билесиздер, Алтынуя деген балдар үйү бар. Мен студент кезден ошол жерге барып балдарды жакшы көрөм. Кыр жазгандар ушундай башка жарымдар болушат, жамгыр жаса башкача карайт. Адам кайгырса башкача карайт. Мен көзүн карап, мен кайгысын көрөм. Адамдардын кайгысын көрөм. Ал ыйлап атат, ыйлап атат. Мен көрөм, билем, аны жазам. Өзүмдүн жүрөгүмдөн өткөрүп жазам. Мен ошол жетим балдардын кайгысын көргөм. Ал жакта мен нан жаап берип жүрөм. Себеби ал жердеги көзүндө проблема бар, ысыкка чыдабайт болчу. Нан жапкан эже. Мен студент убакта 2011-2016 жылдары 5 жыл студент болуп жүрсөм, ошол убакта бошогондо эле чуркап балдар үйүнө. Алар менен сырдашып, эненин мээрим жетпейт ар бирине. Мен бирөөсүн кучактасам, башкасы көзүндө жаш мени тиктешет. Мен ошолорду кучактап, мээрим берип, ошондо тең жерде иштегим, тең жерде максат койгом. Мен Кудай буйурса, тең жер аркылуу өнүгүп кетсем, ушул ар бир балага үй алып берем деген максат койгом. Тянши бир себептен мен токтоп калды, турмушка чыктым, чыгармачылыгым токтоду, бирок мен ичимде арман болуп калып кеттим. Мен ушундай өзүмдү күнөөлөдүм, азыр ойгондум. Мен кайра ойгондум. Мен ошол эле тянчинин мандысы, ошол эле экологиялык таза продукция. Мен ушул аркылуу ошол максатымды ишке ашырсам болот. Халал арам дегендерге айтарым. Кан Кудайым бардык жерге ырыскын катып койгон. Ырыскыны биз алабыз, алабыз. Бирок ошону биз кантип иштетебиз? Кайсыл жака коротобуз? Мына ушул жерде арам, халал деген маселе ушул жерде. Мен акчаны алып туруп мен наркотика иштетпейм. Мен барып бир күн жанагындай дискотекада жүрбөймүн. Мен алган акчамды ылдыйымдагы окуучуларым ата-энелери бар. Тажикстандан келген кыйналып жашап аткан. Аларга мен колдон буттан алып, акчасы жетпесе акча, продукция жетпесе продукция, мен аларды көтөрүп кетем. Напси, халал арам деген кирешени кандай деңгээлде иштетүү? Мен сиздердин баардыгыңыздарга ийгилик каалаймын, баарыңыздарды чакырам, жазып алыңыз.